Эрегишиши болбосо, мана жериңдин гана четин ким көрсүн, дүйнө? Улук кыл дедим кимиңди, улугуң экөөң бирикчи, урайын жиниңди туюндуруп, кол бузуп, ошо душмандыгың билинди. Бек кыл деп айттым кимиңди, атаңдын көрүңгү чулак, бегиң экөөң бирикчи, калипа султан пириңби? О, мен сенин кагайыңбы, жиниң? Ак балтан тубагы арбыгас ким үчүн кошуңа кызмат кылдырбай, эрегиш ким үчүн элге кызмат кылдырбай, элчип барыш кай үчүн? Көрөйүм күчүңдө, баатырсың эл чулак, ченегим күчүңдө, жалың кел бу кезде, жарайын өтүңдү. Аста тартып деп айтам, акылы болгон 40 баатыр, артыкча чубак сен айтам. Элкин жүрүп элдиреп, эсиңде чубак ушул. Эл тамалбай келди деп, карайлап жүрүп элдиреп, кадырыңдан ушубу таба албай келди деп, каардан сыңарман бир атаңдын күрүң дүнүйө. О, бүгүн каныңды гана төгөр тушубуңа. Ар качан да бир качан балтанын банасы башташкан ойбойсуң, азырсан тегенсем атаңдын көрү дүнүйө, ошо мунусун жерге сойнойсуң. Деп окуя менен кирип алып, үзүп күлкүн десек, жырганда. Пауза сонун экен, э? Дүркүрөп кетет экен денең. Ушинтип айтыш керек Манасты.